Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, Умар KG YouTube каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү, туугандар! Сегиз баш эне бала афган койлор, козулары чоңоюп калган койлор сатууга чыкты, туугандар. Видеого жакшылап маани берип, назар салып туруңуздар. Азыр мен ээсинин берген маалыматы боюнча толуктоо маалыматтарды жеткирейин. Эгерде мына ушул койлор сиздердин көңүлүңүздөргө туура келген болсо, жаккан болсо, анда экрандагы телефон номерларга чалып байланышып, соодалашып алсаңыздар болот. Бул чыгарылыш Баткен областынын Лейлек районунун Разаков шаарынан болмокчу, туугандар. Ээси бизге WhatsApp аркылуу видеону тартып жөнөттү. Бул койлордун жалпы саны 8 баш, туугандар. Булардын жаштары 4 тиш, 6 тиш койлор дейт, жаш койлор дейт, туугандар. Анан бул койлордун козулары өзүндөй болуп, уже чоңоюп калган дейт. Буларды эртең 1-2 айдан кийин бөлүп сатса дагы дейт, 30-35 миңден сатканда дагы койлору арзан эле баада калат дейт. Бул койлордун ден соолуктарына, жеп ичишине, баардыгына жооп беремин, жеринен келип көрүп алса дагы болот дейт, туугандар. Койлорго коюлуп аткан, козулуу койлорго коюлуп аткан баалар 60 000 сомдон айтылышы, кеми бар, сүйлөшөбүз, доставкаларды уюштуруп беребиз деп айтып жатат. Ал эми бул кочкордун дагы маалыматы сиздерге кызык болсо, ээсинен чалып байланышсаңыздар, сиздерге бул кочкордун дагы толук маалыматтарын берет, туугандар. Андыктан, туугандар, экрандагы телефон номерлордо WhatsApp, түз чалуу номерлары иштейт. Жеринен барып көрүп алыңыздар. Андай мүмкүнчүлүгүңүздөр жок болсо, анда видео вызовдон чалып, ар бирин биркага бастырып, мындай кылып соодалашып сатып алсаңыздар болот. Чалыңыздар, байланышыңыздар, экрандагы телефон номерлар 24 саат бою сиздердин кызматыңыздарда.